Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 18 март 2025 жыл. Ноокаттабыз, туугандар. Бүгүнкү кечки ифтар базарды тартып чыгарабыз, туугандар. Баардыгыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Ушул биздин Байке же YouTube каналга сөзсүз катталып коюңуздар. Сиздерге ар дайым өз убагында пайдалуу, кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз. Мына, туугандар. Бул жактан келсеңиздер, Ноокат центринен келесиздер, ал эми бул жака кетсеңиздер, Баткен, Кызыл. Мынау эски орус базардын наркы бети, эски орус базар. Ал эми мына ошонун эле бул жагы, ушул эски бассейн деп коет. Мына ушул жакта ифтар базардын өтө кызыган жерлери экен, туугандар. Бирден лайкты басып коюңуздар. Буюрса, ифтар базар кандай болуп калды? Орозонун башында тартканда өтө кызыган эле, азыр эми кандай болуп калды экен, чогуу көрөбүз. Баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун, туугандар. Ассалому алейкум! Сабыз бул кандай? Жемдикпи? Жемдик сабыз. Канча сомдон булар? 15тен. 15 сомдон килограмм, а? Жемдик. Номер калтырып коюң, баягы сурагандар, кызыккандар болсо, малга араса. 755 4 7 18. 4 17. 4 7 18. 4 7 18. 15 сомдон дейт го, а? Биз буларды күзүндөсү бир кабын 100 сомдон берет элек да. Алма канча экен? Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. 50 сом. Канча? 50 сом. Охо. Nima sotsangiz, pomidor. Бул помидордун майдасы канча экен? Шеп. Qaysinisi? Мына майдалары. 280. 280 сомдон, а? Мынау чеснокчу? Чеснок 250 сом, Иран. Мандариндерчи? Мандарин канча экен? 180 сом. Буларчы? Bular 130. 130, а? Мына ананастарчы? Ananas 200 сом. Мына эмне эле аты? Kivi 150 сом. Кивер 150 сомдон. Банандарчы? Bananlar 170. 170. Pomidor O'zbekistonnikidan solaymi nima? Ha? Pomidor O'zbekistonnikidan solaymi? Бадырың канча экен, бадырың? Бадырың канча экен? 2 kilo solmang. Ho'p. А. 2 kilo solmang. Бадырың канча? Батыр aka, 140 berib. 140. Помидорчу? 150 so'm. 150 сом, а? Жакшы. Qabul aka. Ассаламу алейкум. Канча шей булар? Калай бересиз? 400 сом. Мынау эмне бул, э, же суубу? Канча сом? Канча? 100 сом. 100 сом. Бул эмне бул? Сүзмө. Сүзмө. Канча килограмм? 130. 130 сом. Эмне булар, э? Qattiq. Канча бул? Nima? 50 so'm. 50 сом, а? Жакшы. Ассаламу алейкум. Канча экен кактар? 250, 200. 250, 200 сом. Булар эмне эле? Asal, asal. Канча бул? Канча сом? Asal, asal. Канча сом? 600. 600 сом. Бул канча чыгат килограмм? Канча кило чыгат? 850 gram. 850 грамм. Мынау эмне бул? Güya asal, mumyaz. Канча бул? 300 som. 300 сом. Ассаламу алейкум. Канча бул, ака? 400 сом. Булар эмнелер бар арасында? Şuradan var. Ha. Malda ne eti var? Малдын эти. Салаттар канча экен? 200 сом. 200 сом. Буларчы? 450 сом. Шеп, булардын үстүлөрүн жаап коюңуздар, а? Мына чаңга. Жаап коюңуздар. Мына канча экен нандар? 100 сомдон, а? Жакшы. Э, булардын үстүлөрүн жаап коюңуздар, а? Үстүн жаап койгула. Ассаламу алейкум. Канча экен? Канча булар, э? А, Qancha, nechta oldin? Ikkita olib. Э, канча калат десе? Канча сомдон? Kilosu 300 so'm. 350 сом. Булар эмне, дүмбүлбү? Ооба. Канча бул? Ha, 50 сомдон. Пышкан таярбы? Ооба, муздап калыпты. 50 сомдон, а? Иштебей калды. Күрүч кимден экен? Күрүч. Меники эмес, мен. Канча сомдон эле күрүчтөр? 100 сомдон. Бардыгыбы? Бардыгы. Бул не деген күрүч? Бул тезирээк. Булар 140. 140, булар 100 сомдон, а? Жакшы. Алма канча, алма? 50 сом. Пакет 50 сомдон. Ассаламу алейкум. Тил канча экен? 1000 сом. 1000 сом. Бул канча чыгат граммы? 1 kilo yaqin. 1 kilo, ha? Bular 500 so'm, mola 300 so'm, mola 200 so'm. Балыкчы? 500 сом, а? Бул эмне эле? Бул карынды орлонгонбу? Карындан орогон. Булар салаттарчы? Salatlar 200 so'm, 300 so'm, 500 so'm, 600 so'm. Go'sht bo'lgan, o qara, ichida go'shti ham bor. Molni etidan. O эме канча калабыз? Hadi 400 so'm. 400 сом. O qara. Bu Мынаулчу? emas, mana. 1350 so'm. Чучуктар, а? 400 so'm. Zo'r endi. Же булар үчүлөрдүн пакетинен же эме менен жабып койгон пленка менен. Нандар 25 сом дейт. Канча экен ага? 400 so'm, 500 so'm. 400 сом, 500 сом. Ассаламу алейкум. Канча экен холодецтер? Холодецlar 400 so'm. 400 сомдон, а? Буларчы? Bular 1300 so'm. Байкежи деп жазсаң чыгат. Булардын үстүлөрүн жабып кое алайм мен менен, а? Пленка менен, ошо. Чаңдан бери көрүп турасыңар го. Шеп, тил канча экен, тил? 1000 сом. 1000 сом. Байкежи деп жазсаң чыгат. 1000 сомдон. Элдер өтө көп экен, туугандар. Бирок башындагы караганда бир аз азайып калыптыр. 1000 сом, 500 сом жазып коюптур. 1300 сом деп. Жакшы. Туугандар, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк, комментарий жазып коюңуздар буюрса.